Руслан Сунгуров, пожалуйста, вам слово. От имени присутствующих, наверное, поздравим Казима Казимова, которому 18 февраля буквально недавно исполнилось ровно 2 пятерки. 57. А свои 5 он заработал, конечно, очень интересными стихотворениями, и некоторые из них прочитаю я вам сейчас. Анам атын ойган баламны баласы Асиятка. Таңа уярып чыккан тишне сүйүнчүн, аулетимни яшынна хисетимин. Сагынч селни күрүлөүнү үчүн, саклап билмей садагалар этимин. Ары улугун тас этмейли анамны, улгусунне сау дүнясын ясаган, өзүнү ий этип күллү аламны, өзүнө ий этип күллү аламны адамларга азиз болуп жашаган. Яягыңнан нүрлүү ярык чачылып, назик хисли жүрөгүмнү оялган, аш ярылып, Асиятка ачылып, анам турган абзарларга нүр яуган. Көбүсү шырлары Казимне сүйүүгө сүйүүланмайланган. Ар шаарда биринчи сүйүүнөн шаир болмага башлайт. Мен эсимне, мен хисаптайган куй деди. Куш учураган кыз. Куш учураган кызны көрүп бир күн юрт башта, яш чагым келип назлы каңкайып калды ташта. Кимдир деп бычыраган, дөрт якны барлай көзүм. Кыз мы куш учураган, яда менменми өзүм? Бийиклерден бийик деп, ярыклардан ярык деп, уядагы кушка да эркин адам тарык деп, койнубузду толтуруп, гүрүлле уч кушлардан, хайран куш ойуллага карай калдык ташлардан. Бийиктен бийик көрүп, өрленип тик каяга, көгүрчүлөр учуруп, түшөдүк биз дүнияга. Билмей турганбыз яшта, яшлыктан качаганык, хашык көгүрчүлөрдөй көңүллөр ачаганык. Баш каяны тик көрүп, яшырткын дүнья эмик. Дүнияда неге була? Көгүрчүн уя эмик. Көгүрчүн уя эмик эки адам сыяган, хашык эки көгүрчүн бир сүйүүн сыйлаган. Таш каяны үстүнө дүнялар эркинеди. Артка табы о биздин түштерибизге келди. Көгүрчүн гүрүлөөдөй, гүрүлөөдөй сүйүү келди түшлеге. Чалкынган дуу толкунунай урунду соң төшлеге. Ак булутта бурулуп, кар учкун болуп кайтты. Куш учураган шогуз жүрөгүмө таш атты. Куш учураган бир кыз хали чакта кычыра, карасам ол юрт башта балаларын учура. Ондан айрыда ар шаардын өзүнүн устазы бардыр. Şu bir ustazlarına bağışlanan şiirinden birinde okuyup. Ustazım Mahmut Hanife Akayev'a. Terim bilim toplagan son tüp yerden aktardın sen halkını zor tarihin. Ana dilini artık görgen köklerden atalaga oşay seni tarihin. İlmulaga tınırıklı düşündün. Yakşı sınav topladın yurt maktapta. Kopleni sen kokten yerge düşürdün. Kıylılanı tavday ettin maktapta. Дарс үйренмей камалаган алдыңа окуучуңман. Менден незат аласан. Алтмышыңа абатланган халыңда хазналары битмес билим аласан. Дагы да шиырларын өзүңүз китаптардан актарарсыз. Ормекче ва башкаларынан. Ар шаарынын ар китабынан нечагда алып сыралы сырлар жазылган. Сизге де şunu öpmege, sezmege Allah'ım nasip etsin.